18-майда катуу жааган жамгырдан Ош эл аралык аэропортунун күтүү залынын шыбы урап түштү. Маалыматты Манас аба майданынын маалымат катчысы Алия Курбанова тастыктады. Аэропорт жетекчилиги кырсыктан жабыркагандар болбогондугун жана учуулар үзгүлтүккө учурабагандыгын билдирди. Жамгырдын суусу имараттын чатырын тешип өтүп, залдын ичине шаркырап куюлуп жатканын көрүүгө болот. Суунун шарынын шыптын бир нече бөлүгү урап түшкөн. Ош эл аралык аэропортунун шыбы урап түшкөн жаңы терминалы, күтүү залы 2018-жылы февраль айында пайдаланууга берилген. Жаңы объектинин жалпы аянты 2000 чарчы метрди түзгөн. Мына биздин Оштун аэропорту. Бүт жер түшүп кетти. Мына жерлерден чаке өтүп кетти. Биз Оштун зал ожидания мына бүт крышалар түшүп кетти. Сел куюп атат Ошту.